Туғандар, ассаламу алейкум. Кеч келіп қалғанына қарабай, ұшын ертеңді шақырып жүрбейлі де бүгін видеосъемка қалайлы деп шештік, туғандар. 2021 жылғы ұшы кафе атты ең біріншілерден алғашқылардан болып алған кезде 10-шы же 12-шы машинасында алған, бірақ лицензияның келіші кезде жолтый машинаға кезде 10 күнде азайда шығып қалды, туғандар. Ошон үчүн могул ушул эле белый кылалыбы десек, жолтый машина тапшыра бериңиз дейт, анан задержка болуп калды. Жолтый машинанын үстүнө лицензиясы кеч келет. Будан кийин мындан ары только ускоренный вариантка тапшырабыз, ал тез келет туугандар. 2021 комплектация койгон деп айтылат, комфорт болуп айтылабы? Комфорт комплектация 1,8 млн түшкөн, өзү 690 000 берген. Азыр өзү кененин кылып айтсын, азыр лицензиясын как раз күтүп алысын жасап, машинанын бесикте тоодон өткөзүп бүгүн линияга чыгып атат, лицензиясы келген, бирок ошого кел. Карыз. Кимдеги арендага машина эсепке түшсө, экрандагы эламанга байланышсаңыздар, тогондор адреске барсаңыздар, силерге экономдон баштап, комфорт плюска чейин машина таап берет. 10% 3% накопительный взнос бар, ал 15 000 чейин машинаны тапшыргандан кийин 1 айдан кийин акчаңарды кайтарып берет, тогондор. Экранда полный ценниктер турат. Парктын проценти 3, моментальный вывод, ич кандай выводтан проблема жок, күнүтүнү чыгарып берсеңер болот, тогондор. Бул машинанын договорлору, бул ключуң канча күн күтүп калдың? Сен узараак күтүп калдың, билем да, ошого август учурашып. Ассаламу алейкум. Такси жамаатында баарыңарга салам. Августтун башында эле келип тапшырганбыз. Байкем экөөбүз. Мен ишенбейт элем эч кимге, негизи эле ишенбейм, дагы эле ич. Анан байкем бас ушул жакка барып жакшыраак эле машина алыбы деп. Негизи экономго жеткидей акчам бар болчу мен. Ооба, 690 000 акчам бар экен. Анан байкем бас ушул каприз эле алганга жараша деп. Өзүң каприз эле түзгөн окшойт аренда. Анан келип калды ошентип. Мен акчамы алган эмесмин. Үйгө калтырып койгонмун. Ооба. Болбо ошондо да ишенбейчи. Анан байкем алыптыр. Байкем акчасын сразу эле салып эле анан барып алып келип салып очередь келеттир. Бир айбы негизи менин оюм бир ай болчу, анан что то созулуп кетти окшойт, бияга аябай эле. Биз баягы комфорт плюсту кошуп алып кайра токтотобуз деген моментке попа болуп калдым да. Токтоттуң, сен эмне болду деп келгенде биз, мен сага айттым э, или келип акчаң алып кетесиң, или келип биз алып койгон уже копиятты аласың, болбосо аны сатып кайра отурун экономалалы десек, анда мен ошону алам деди. Туурабы? Мен келе аткам уже акчамды алып кетем деп эле бул машинеге отказ кылып койгом башы мен. Анан что то ойлонуп акчамы алып кетем деп уже келип калгам мен. Анан байкем токтотуп койду го, акчаң албай эле го, жок кылып жибересиң жөн эле депчи. Чын эле ошондой болгон да. Анан ушул копиатыйды көрүп калдым, алып алдым. Анан кудайга шүгүр, жакшы эле баары. Жакшы эле. Нормальный комплектация эле жакшы эле. Жакшы эмес, бүт эле эми орто да, орто комплектация да. Ошол калыс сага ийгилик, машинаң акжолтой болсун, көп-көп ямалардан көп-көп лежачий последний атта өтсүн, эми жүрүп турсун дегеним да. Так что только акча алып келген ДТПдан алыс болгон машинадан болсун. Силерге да ийгилик, чоң иш баштаптырсыңар. Кыргыз элиме рахмат. Ушунча көп түкүргөн көл болот деп, көл эле болуп атат биягы. Көбү машиналуу болуп калды, кудай буюрса. 47 ушул күнкүнүн күнүндө эсептегенде 47 машина алынды. Бирок ютубта көп болсо 30 000 көрүштү окшойт, көбү көрүлө элек. Документация түзүп жүрөт. Сен ошол элге эч кимге ишенбей калгам деп атпайсың, эмне себептен ишенбей калгансың? Көпкө алдаганда угуп, уже алдангансыңбы? Алданган деле эмесмин, алдаган деле эмесмин. Негизи элечи ушундай мүнөзүм ушундай да менчи. Ушул. Ооба, башка да ушундай болуп калыптыр. Таксист жамаатына рахмат, чоң рахмат. Кудай буюрса баарыбыз машиналуу болобуз. Дагы өнүгүп өсө берсин. Оюңар, ишиңер. Все. Ошол. Кеп болдугулалы, алуу элдеги чең да. Алуу эли деп эмесин. Кондор мына ошо копять. Күндүзү тарткан аракет кылдык, азыр ремонттон зорго чыкты. Мына астыңкы колодкаларды алмаштырып 2021 тугандар. Анан да асфальт түстөгү К5 300 000 пробегде. Комплектация мына стандартный тондор. Ну, климат контроль, круиз контроль полный эле бар, подогрев руль, сидений. Мына мафондо. Антизанос, корректировка фар тондор.
стандартный или немедленно мунан абдуфтардан бери бар зарядниктердан бар оны бар ошол машинанын кайсы бир жагы артуу экен красный бул ошо красныйдан качып туруп алды анан буну болсо биз пулдап саталы дагы бунун ордуна эки неме алып берели эки эконом алып берели кел акчаңы алып кет деп мен айткам буга анан келип туруп ары ойлонуп бери ойлонуп кел дегенде да келген жок эки күндөн кийин келип анан ладно ошо капотубузду ала берейин деп анан ушуну алды красный бар бирок детальдер өзүнүкү да булчу красный бар бул юридический фирмада жүргөн арендада жүргөн машине булар көбүнчө алар неме чыгарышат акча чыгарыш үчүн ушундай кылышат оттугандар нормальный лицензиясы учетке коюп келген лицензияны алган бирок ушу лицензия задержка болуп калды так что бул жерде азыр мнерде дагы бир немеде машинаны турат аны көргөзбөй эле коеюн так что ушул жетишчү эле деп ойлойм туугандар фонд боюнча ступинский баребиз беш дебиз ийгилик туугандар ассалам алейкум туугандар кандайсыңар ступинский проезд 5ке келсеңер моундай эва ковриктер жасап берип атабыз любой машинага любой свет каалаганыңардай кылып тигип салып беришет клиенттики өзгөчө болду потому что биягында эмеси бар защита дополнительная плюс мунун астында дагы ступинский проезд 5 техцентр барска келе бересиңер жигиттер.